Шарында болу өткөн U23 Азия чемпионатында кола медалдын ээси. Көптүрк Очомолдор Сайтазимов Шухрат көптөгөн эл аралык мендештердин жеңүүчүсү. Кыргыз Республикасынын грек-рим күрөш боюнча спорт чебери Сайтазимов Шухрат. Бул беттештеригин 82 килограмм салмактагы балдарга сыйлоо жөнүндө даярдап турулат. Thank you.
Куда хотел, да? Рыцарь чемпионом стал. Да, рыцарь чемпионом. А 29, рыцарь чемпионом.